Сыйхыр байлы. Биздин пост кеткенден көп суроолор, комментарияда чечим бар бу. Чечимди бизге чакырдык эле, кыскача айтып берсе деген суроолор. Бул чечимде сыйхырдан кутулуш, яадан тазалыш бир эле сөз жана бир эле интервьюдан турбайт. Көп деген иш кылышыбыз керек, себебин издешибиз керек, биздин молдалар силерге түшүндүрүп берет. Бирок ага карабай мен силерге кыска. Дуалардын көп түрү бар. Жатканда кыла турган, кошулганда кыла турган, үйдөн чыкканда, көпчүлүккө чыкканда, балаң ооруп калганда, мисал туалетке кирип чыкканда дуасы бар. Кыргызча айтканда, Аллахым ушу туалеттеги эркек жана ургачы шайтандын зыянынан сакта деп кириш керек. Мисалы, тишти өзүңөр тазалайсыңарбы? Ооба. Же туалетке барганда бирөө тазалап береби? Жок, өзүбүз ошо жин шайтандардан үйүбүздү дагы өзүбүз тазалап турушубуз керек. Мындай коргонуу бар. Менин момундай жакшы далил негизинде сүннөттөн, Кур'аттан келген китебим бар. Ушул жерде бүттүгү маалыматы бар. Ушудан алгыла, болбосо биздин мололорго индивидуально, тим эле досконально орусча айтканда түшүндүрө турган кылып келип туруп маалымат алгыла. Ассаламу алейкум.